Polise yardım edeceğiz. Çıkacağız. Polisleri bir yere girmiş. Destek lazım. Çıkacağız dediler. Biz kendimizi valiliği kuşatmış bulduk. Haberimiz yok. Darbeden haberiniz yok muydu? Yok, biz oraya gidince televizyondan gördük ya. Üst rütbelisinden Генералдан баштап катардагы жоокер көпчүлүк ал түндүндө бир эле сөздү айтты: «Машыгуу деп чакырылдык, анан эле көчөдө кармалдык», — деди. Az sayıda Саналуу гана аскер максаттуу жүрдү. Hareket etti. Keskin nişancı Көзгө атарлар менен куралчан жаралдар гана көчөдө болду. Ал түнү, 15-16-июлда 356 киши набыт болду. Спецназ бомбаланып, парламент атылды. Ал түн жөнүндө ар кимдин өз окуясы бар болчу. Бирок кийин бийлик баарын бир тарапка багыттады. Төңкөрүшкө каршы чыкканда, Эрдоганды коруганда, ал түнү бейтапканага керебетинде жатканда кийин төңкөрүшчү деп аталды. Ben o gece lojmanda çocuğumu uyutuyordum. Evde. Мен ал түнү үйдө баламды уктатып жаткам. Анан 2 айдан кийин террорчу мөөрү басылып, yapıştırılarak иштен айдашты. Önce açığa aldılar, sonra da ihraç ettiler. Ve bunun bahanesini Мунун себеби 15-июль дешти. Orada benim gibi binler Эми мен сыяктуу миңдеген адам бар. Hiçbir şeye karışmamış, hiçbir şey Эч бир кылмышка жакындабаган, bir dahli керек olmamış. болсо төңкөрүшкө каршы чыккандары да бар. Diyelim ki orada bir olay varsa karşı durmuş. Böyle bir sürü örnek var. Мындай мисал толтура. İnsanları tasfiye etme 15-июлду aracı кишилерди olarak кызматынан айдаш үчүн колдонушту. 15 Temmuz mevzusunu. Darbe denilen şey Төңкөрүш буйрук жана аткаруу чынжыры аркылуу ишке ашат. Анын планы, командирлер тобу жана көчөдө ишке ашыруусу болот. Ortada Мында командирлер тобу жок, план жок, бирок буйрук аткарган аскерлер бар. Üstünü kapatan askerler gibi askerler var. O emir Ал буйрук аткарган askерлер атайын кылтакка түшүрүлгөнү көрүнүп турат. Rütbesiz bir tuzağa çekildiği anlaşılıyor. Aynı şekilde Ошол сымал жарандарга дагы буйрук берилип, алар да көчөгө чыгышкан. Dolayısıyla emir Ошондуктан буйрук алгандар бири бири менен кармашып жатат. Çünkü belli bir kişi Кылтак болгону түшүнүктүү, анткени аны атайын топ түзүп, ишке ашырып, андан соң өздөрү ортодон суурулуп чыгып кеткен. Gürsev Pirge hava Гүрсөв Билге аба күчтөрүнүн полковниги болчу. Ал түнү сабак берген аба куралдар училищасында командиринин буйругу менен барган. Берилген тизме боюнча кесиптештерин окуу жайга чакырды. Анан өзү күтпөгөн окуяга туш келди. Командири ал кезде окуу жайда жок аскерлерди да алып, училищага бар деди. Alıp Türk Hava Yolları'na gitmesini istedi. İkinci filodan Экинчи звенодон ушул 20, үчүнчүдөн тигил 20 аскерди аласың деп тизме карматты. Kişileri yanına alacaksın falan diye. Ben güldüm. Мен Şaşırdım чочуп yani. кеттим, күлдүм, Şaka тамашабы falan дедим. Tepki gösterdim. O zaman kızdı tabii. Анан ачуусу келди. Мен муну аткарбайм, полис токтотсо эмне дейм десем, аларга ушул буйрукту көрсөтөсүң деп, Polis прессага чыккан генштабтан келген буйрукту көрсөттү. Basına da düşen Genelkurmay'dan gelen emri gösterdi. Ben şaşırdım. Анан менин кебетеме карап, муну аткарчудай түрүң жок деди. Төмөн түштүк. Кийин капаста жатып ооруп каза болгон полковник менен сүйлөшсөм, ал да эч нерсе билбейт. Olan bir albayla falan görüştük. Hiçbir şeyden haberi yok. Ben orada o kadar Мен баардык полковниктер менен сүйлөшсөм, бирөө да билем деп айткан жок. Biz olayı biliyorduk demedi yani. Hepsi şaşkın vaziyette. Бул кандай акмактык, көчөлөрдү эмнеге жаап атабыз деп таң калдым. Niye Cuma trafiğini kesiyorlar falan diye düşündüm. Bir tane arkadaş vardı. İlginç. Мурун төңкөрүш пландарын түзүүгө катышы бар делген бир офицер бар болчу. Balyozla ilgili şeyleri de vardı. O dedi işte Бул эмне деген кудай урган төңкөрүш, январда эле пенсияга чыгып кетсем болмок деп өзүн жемелеп атты. Ben dedim ne alaka? Мен ага: «Сенин эмне тиешең бар, ушундай төңкөрүш болмок беле?» Harekatçı dedim. değiliz ama böyle bir şey yapılmayacağı belli yani çok açık bir şekilde. Bu tam tersi. Мындай болушу мүмкүн эмес, бул тескерисинче элди төңкөрүшкө түрткөн нерсе деп ойлодук. Hükümete yakın A Haber'in Türk Silahlı Бийликке жакын А Хабер агенттиги куралдуу күчтөрдөн келди делген төңкөрүш билдирүүсүн баарынан мурун окуган кезде, бир башка каналдан улуттук чалың кызматынан Нух Йылмаз түз эфирге телефон менен чыкты. Нух Йылмаз премьер министр да төңкөрүшкө так ат кое электе ал түнү болчу нерселерди алдын ала айтып жатты. Bile erken saatlerde açık ediyordu. Жандарма менен куралдуу күчтөрдөгү бир уч кишинин аракети бойдон калат. Эртең таңга чейин төңкөрүү аракети деп так аты коюлуп, ага аракет кылган параллелдүү түзүм жөнүндө айтып баштайбыз. Yapının artık paralel yapıyı konuşmaya başlayacağız. Bir iş bölümü var böyle. Баарын багыттаган бир иш борбору бар. Күн мурунтан баары кайрылчу журналисттер, офицерлер, бөлүмдөр белгиленген. Алардын баары бир багытта иштеген. Тигил үч киши да бир эле окуяны айтып чыккан. Биринчи нумурдан баштап аягына чейин бир окуяны айтышкан. Акырында ошол төңкөрүш аракети жөнүндө окуя элдин аң сезими орногон. Анын эрте айтылып калганыга окуяны жокко чыгарып турду. Эң маанилүүсү ушул: биз телефондон сүйлөшүп жатабыз. Мунун өзү эле булардын канчалык шалаак экенин көрсөтүп турат. Эмгиче интернет иштеп атат. Негизги байланыш булактарын буубай туруп төңкөрүш кылуу мүмкүн эмес. Эл генштабтын же жөө аскерлердин башчысынан бир нерсе уккусу келип атат, бирок алар бошобойт окшойт. Албетте, алар өз кызматында. Og så er vi i Tyrkia når dette skjer. Биз ал түнү Түркияда болчубуз. Башаламан бир нерселер болуп жатканы даана көрүнүп турду. Аскер төңкөрүш башталаары менен медианын оозун жабат, элдин бири бири менен байланышын үзөт. Мисалы, Эрдогандын фейк Таймстан элге чакырык таштаганы сыяктуу нерсени тосмок. Ал түнү төңкөрүштү башкаргандар толтура кате кетирген. Төңкөрүш тарыхынын тажрыйбасы муну көрсөтүүдө. Кишилердин эң башынан эле окуяга күмөн санаганы мени журналист катары чын эле эмне болуп жатат деп кызыктырды. Det ville vært helt umulig hvis du gjør et reelt kupp, så er det det første du gjør. Сегиз журналист бул тасма үчүн 15-июлдун эң маанилүү сымдары менен борборлорун иликтеди. Шектүүлөрдүн көрсөтмөлөрү, фактылар жана кийинки 5 жылда чыккан жаңы маалыматтар анализделди. Журналист Бүлент Коружу 15-июлдан мурунку 5 күндү иликтеди. Бул маалда болгон үч маанилүү нерсе көңүлдү бурат. Алардын биринчиси — 60 жыл бою кол коюлбаган Бельгия келишмесине кол коюлуп, ишке кирүүсү. Yıldır bekletilen Belçika kaidesinin imzalanarak yürürlüğe konulması. Ал мамлекет башчыга кол салган кишини өлкөгө кайтаруу келишими болчу. İadesini düzenleyen bir anlaşma. Marmaris'te Мармаристе Эрдоганга мамлекет башчысына кол салуу сахнасы курулган. Мунун эмнеге уюштурулганын 11-июлда кол коюлган келишим бизге айтып турат. İşte 11 Temmuz'da çıkardık, imzaladıkları uluslararası anlaşma bize söylüyor. 15 Андан сырткары, 15-июлдан 3 күн мурун парламенттен шашып пушуп укук коргоо органдарын массалык көтөрүлүштө колдоо деген мыйзам кабыл алынган. Аскерлерге мыйзамды да, аны колдонууну да, ишенимди да беришти. Güvenceyi verdiler askerlere. Hem de Аларды психологиялык жактан террордук чабуул жана чоң башаламандык болот деп даярдашкан. Çok büyük terör saldırısı olacak. Böyle olunca Ошентип, 15-июлда террор боюнча берилген фейк чакырыктар бир нече топ аскердин көчөгө чыгуусуна себеп болду. Sokağa çıkmasına sebep oldu. Полис менен жандарма жетишпей калган жерге жардам бересиңер деп айтышты. Укук коргоо органдарын колдоо бөлүмү деп командирибиз айтты. Бир тизмени берди. Bunu alay komutanı yani emirle kağıtla geliyor. Belli isimler var. Bir hafta önceden KOH şeyi yapıldı. КОХ делген операция жүргүзүлгөн. Ал генштабта адаттан сырткары чабуул болушу мүмкүн дегендик. Diyor. Bu rutin dışında bir saldırı bekliyoruz demek. Аны коргоого милдеттүү аскер мекемеси менен бир топ түзүлүп, КОХко даярдык башталган. Bir ekip hazırlanıyor ve bunlar KOH için hazırlık yapmaları. Буга спецназтын командири Зекай Аксакаллынын жазылуу буйругу берилип, Biliyorlar. Hem yazılı biçimde өзү да барып оозеки буйруктарды берген. Özel Kuvvetler Komutanı Zekai Aksakallı'nın bizzat gidip denetlediği ve talimatlandırdığını tanıklar söylüyorlar mahkemelerde. Күбөлөр муну соттордо айтып чыккан. Генштабга кол салынды дешип, генштабтын башчысын коргош үчүн жиберилген спецназ тобу бар. Genelkurmay'a gitmiş, karargaha gitmiş bir özel kuvvetler birliği var. Özel kuvvetlerin başındasınız ve onları yönetmeye Başındayım, onları yönetiyorum. Özel Kuvvetler Komutanı Спецназ мекемеси. Korgeneral Zeki Генерал лейтенант Зекай Аксакаллы ал түнү телеэкранда бул сөздөрдү сүйлөп атканда, Анкарага чакырылган генерал майор Семих Терзихти күтүп отурган. Aksakallı Терзих келери менен төңкөрүшчү делип, Аксакаллынын буйругу менен лейтенант Өмөр Халис Демир тарабынан атылып өлтүрүлөт. Öyle atmaca. Зекей аксакалдынын жакын кишиси улуу лейтенант Нихай Атмажа кийин Өмери Халис Демирди атат. Өмөр Халис жерде кансырап жатканда Нихай Атмажа келип, карап көрүп, тапанчасын такап туруп, дагы эки жолу төшкө атып өлтүрөт. Өмөр Халис Демирге генерал майор Семих Тержикти аттырган аксакалы Нихай Атмажаны куттуктайт. Бирок Семих Тержик төңкөрүшкө катышкан эмес. Өзүнө берилген милдетти аткаруу үчүн Анкарага атайын макталып, жакталып алып келинген киши болчу. Түркиянын тарыхында биринчи жолу түрк куралдуу күчтөрү өз генералын атып өлтүрдү. Семих Тержик атайын өлтүрүлгөн. Анткени бийликтин чет өлкөдөгү кылмыштуу иштеринен кабардар киши болгон. Спецназ имаратында Зекай аксакалы менен анын тобу 16-июлдун таңында аскерлерди кыйнаган видеолор бар. Хакан Фидан, улуттук чалгындоо кызматынын башчысы, 15-июлда төңкөрүш болот деген кабар менен Генштабка келген. Ал жерде Генштабтын башчысы Хулуси Акар менен 2,5 саат сүйлөштү. Спецназ Генштабка киргенде ал сириялык оппозициячы лидер Муаз аль-Хатиб жана дин иштери мүдүрү Мехмет Көрмез менен тамактанып аткан. Генштаб башчысы да, чалгын кызматынын башчысы да президенттин телефонуна жооп бербейт. Премьер-министрге да жооп беришпейт. Чалгын кызматы деңиз жана аба күчтөрүнө жооп бербейт. Хакан Фидан ал мүнөттөрдө Генштаб менен жөө аскерлер башчылары менен бирге бир нече сааттан кийин чыгып тамак жегени кетет. Сириялык оппозициячыл менен эмнеге тамак ичесиң? Эң күлкүлүүсү, дин иштери мүдүрү төңкөрүш болуп аттыр десе, Хакан Фидан "Омей, менин кабарым жок" дейт. Şimdi sen bütün bu benim haberim yok diyen Hakan Fidan'ın yorumunu yapmamı istiyorsun. Улуттук чалгындоо кызматы ал күндөрү негизги ролду ойногон. Муну 5 жылдан кийин кантип байкасак болот? Сот менен парламентке көрсөтмө бербей качкан ким? УЧКнын башчысы Хакан Фидан. Көрсөтмөдөн дагы ким качкан? Генштаб башчысы Хулуси Акар. Ал күнү жок болуп кеткен эки киши ким? Хулуси Акар менен Хакан Фидан. Жок алар. Буларды президент да, премьер да таппай калды деп айтышты. Хулуси Акар 15-июлда Генштабтын башчысы болчу. Анын аскердик төңкөрүш кылаары көп айтылган. Ал күнү саат 18де УЧКнын башчысы Хакан Фидан менен жолукту. Андан маалымат алганына карабай, эмне себептен аскердин гарнизондон чыгуусун токтоткон эмес деген суроо эмдигиче жоопсуз турат. Хулуси Акар 15-июлда 5 мүнөттө токтото алчу төңкөрүш аракетин токтоткон жок. Ушундай жөнөкөй кадамга да барган эмес. Президент Эрдоганга, куралдуу күч командирлерине кабар берген эмес. Эң биринчи кезекте кылынышы керек болгон нерселерди кылбайт. Эртеси болсо төңкөрүшчүлөр менен сүйлөшүп, алар менен кантип тил табышканы 5 жыл болду, дагы эле табышмак. Акыреттик досу менен Мехмет Дишли менен президенттин алдына барат. Анан аны да сатып, досу учурда камакта жатат. Ошондуктан аны куралдуу күчтөр тарабынан төңкөрүшкө катышкан номер 1 киши деп атай алабыз. Aslında 15 Temmuz'un TSK adına 15 Temmuz'un 1 numarası ve 15 Temmuz kurgusu 15 июль сахнасынын Эрдоган менен Хакан Фидандан кийинки 3-орундагы актёру Хулуси Акар.